Биздин Гавайидеги ретрит бул жөн эле эс алуу эмес, бул толук башкача дүйнө. 5 күндүн ичинде биз 2 жума жашагандай болдук. Жашыл жана кара кумдуу пляждар, укмуш табият, тоолор, улуттук парктар. Биз серфинг жасап, сноркел кылып, океандын энергиясын толук сездик. Пляждын жээгинде тамактанып, ар бир көз ирмемдер ырахат алдык. Активдүү вулканды көрүп, киттерди байкап, күн сайын дүйнөдөгү эң кооз закаттарды узаттык. Жаңы адамдар, жаңы энергия, жаңы мүмкүнчүлүктөр. Бул сапар жөн гана саякат эмес, бул чыныгы перезагрузка болду. Салам достор, менин атым Айдана. Менин атым Бакыт. Эс ал клубтун негиздөөчүлөрүбүз. Келерки 5 күн сиздер биз менен Гавайидеги чоң аралды көрөсүздөр. Буга чейин биз Висконсинде, Гавайиде ретриттерди өткөрүп келгенбиз. Финансовый грамотность боюнча, real estate боюнча, үй бүлөлүк баалуулуктар боюнча. А бул иретте биздин гавайский ретрит өтө активдүү болот. Бул жөн эле эс алуу эмес, бул жерде биз жаңы адамдар менен таанышабыз, жаңы опыт алмашабыз, жаңы нерселерди үйрөнөбүз. Бул ретрит дүйнөнү башка бурчунан караганга же адамдар өзүнө жаңы горизонтторду ачканга мүмкүнчүлүк берет. Биз дагы өзүбүз чогуу эс алып, маалымат алмашып, аябай ушул ар бир 5 күндү продуктивный өткөзүп атабыз. Эс ал клуб Гавайиде. Гавайи Тынч океандын ортосунда жайгашкан АКШнын 50-чү штаты. Ал 100дөн ашык аралдардан турат. Алардын ичинен 8 негизги арал бар. Гавайи аралдары вулкандык жол менен пайда болгон. Аралда тропикалык климат, жыл бою жылуу, жыл бою сууга түшүп серфинг кылсаң болот. Бул видеодо Гавайинин эң чоң аралы Биг Айленд жөнүндө көрсөтүп беребиз. Ретриттин биринчи күнү биз катышуучуларды аэропорттон жылуу тосуп алып, ар бир кыздын чачына гүл тартуулап, Гавайинин атмосферасын дароо сездирдик. Андан соң баарыбыз бирге пляжга жөнөдүк. Ал жерде бири-бирибиз менен жакын таанышып, Гавайиде өскөн балыктан даамдуу покебол жедик. Күндүн батышы укмуш кооз закатты бирге көрүп, ошол учурда океандын жээгинде эс алып, сууга түшүп, жол чарчоосунан жазылдык. Жаңы эмоцияларды, океанды мен да биринчи жолу көрүп атам. Өтө сонун, биринчи күнү эле өлө жагып атат. Бизин Калифорниядан экинчи ретритим, биринчи жолу ошо Висконсинге, экинчи бияка. Портлендтен келдим тоже мен деле. Өзүм тракистмин. Ретритке 3-чү жолу келип атам, анан экинчиси экөө тең ошо Гавайи. Ушундай бактылуу моменттер всегда эсибизде калат. Даже 3 жаш, 4 жаштагы бактылуу моменттерибиз эсибизде калат. Ретриттин биринчи күнүн биз атайын Сансет пляжында өткөрдүк. Ошентип Гавайидеги ретритибизди кооз, жылуу жана эсте кала турган маанайда баштадык. Саат таңкы 7, баарыбыз машинага чыгып калдык. Буюрса бүгүн Полулу деген поинтка барабыз. Ошол жерден хайкинг кылып, кара пляжды, кумду көрүп, ошол жерге сууга түшүп келебиз. Биг Айлендтын эң түндүк точкасына келдик. Полулу Valley деп коет. Бул 5 чоң өрөөндөрдүн бири. Бул жерде гавайцтер мурун жашашкан, ансестрлер, гавайцтердин предкалары жашаган. Именно ошо өрөөндө тетиги жактардан чоң водопадтардан суу түшөт. Ошо сууну ичип, балык кармап жашашканда. Бул островдогу исторический тарых жерлердин бири десем болот. Булар үчүн бул жер өтө ыйык. Сыйлап келип, сыйлап кеткиле деген нерсе бар. Эң жакшы жери бул пляждын. Пляж чёрный песок, капкара кум. Вулкандын айынан пляжда кара кум пайда болгон. Островдун түндүк жагы
башкача климатический зона менен айырмаланат. Бийик тоолор, тропический токой, жамгыр бат-баттан жаап, бат-баттан кетип, радугалар чыгып турат. Негизи эле островто 10 климатический зона бар, ошонун бир нечеси дал ушул жерде. Азыр ылдыйга түшөбүз. Хайкинг 1 километр болот. Барганыбыз, келгенибиз 1 километр, бирок аябай тике. Ошон үчүн бул аябай сонун кардио болот. Келгенде толкун сразу кеттиңер. Мындаймын. Анан толкун алып кеткенин түшүнгөндөн кийин мында кармап мындай кылып аласыңар. Себеби бул жерде толкун болот да. Силер дем алыш үчүн башыңарды өйдөгө туруп алып туруп атат. Ушундай барсаңар акырын жылдыра бересиз кил жакка. Карасаңар мына. Сочный болот аябай. Биринчи жолу мандаринди дарагынан үзүп атам да. Өтө сонун экен. Аркаңда бүтө. Ушул Дон деген кишинин үйүндө турабыз. Бул Америкадан келип, ушул жакта гавайлик бир аялга үйлөнүп, анан ушундай сонун бак кылып алган. Бул жердин баарын өзүнүн колу менен кылышкан. Бул айтат, мен мамлекетке эч кандай карыз эмесмин, мамлекет мага карыз эмес дейт. Себеби өзү сууну дагы жамгырдан чогутуп, солар панелдерди коюп ошол жактан алат экен. Ушунун баарын бул жерде апельсин, авокадо, мандарин, кокос, дагы ылдыйда лимондун түрлөрү, гүлдүн түрлөрү, гуава, soursop деген түрлүү тропикалык жемиштерди өстүрөт. Бул жерде 28 жашында келген экен, 47 жылдан бери ушул жерде жашайм дейт. Элестеткиле. Бейиштей бир жерди тандап бак куруп алып, 22 акр экен, аял экөөсү жашайт экен. Бул жакта атайын фудтрагы бар, аттары бар, ошонун баарын карашып, ушул жактан кетпей жашашат экен. Биз ушул бактын өзүнүн ичине кирип, өзүбүздүн колубуз менен мандариндерди тердик, кокосторду тердик, кокосту ачып ичин суун ичтик, этин жедик. Анан апельсиндерди дагы башына чыгып, дарактан үзүп, жеп, коробкага салып алып кетип атабыз. Ошону ретритте келгендер менен чогуу 5 күн жейбиз буюрса. Жакын барса болбойт буларга. Тийсе болбойт, Анан чарчап калат булар. Суу келсе, анан суу менен кетип калат. Достор, дагы бир аябай сонун күн өттү. Күндө жыйынтыкташ үчүн сансет көргөнү келдик. Ол жакта оозду карагылачы. Бүгүн ретриттин экинчи күнү, эрте саат 6-да туруп, 7-де азыр аралдын аркы башына баратабыз. Ушул бул чоң арал болгон үчүн Конадан Хилого чейин 2 саат айдашыбыз керек. Это мы сами некрасивые, наш диджей сегодняшний. Передаем. Сарыган. Достор, биз азыр жолдо барат эле ушундай кооз жерге токтодук. Бул жер өзүнчө Пандора, Аватар дейсиңерби. Ишылып биз көрбөгөн тропический дарактар экен, аябай кооз. Бул жагынан океан
кирип турат экен мындай. Жолдо биз аябай кооз жерлерге токтоп, сүрөткө түшүп, Акака Фолсуна келдик. Бул улуттук парк Гавайидеги эң бийик шаркыратмалардын бири жана анын сулуулугун сөз менен жеткирүү аябай кыйын. Бул жерди биз аватар токою деп да айтабыз. 100 жылдык дарактар, асман тиреген, чоң жыш, жашыл токой жана өзгөчө энергия менен айырмаланып турат. Ушунун баарынын ортосунда адамды суктанткан кооз шаркыратма жайгашкан. Бул жер Биг Айленддеги сөзсүз барыш керек деген жерлердин бири жана мен эң сүйүктүү токоюм. Салам достор, биздин Гавайидеги экинчи күнүбүз. Алоха. Алоха. Эми базарга барабыз. Биздегидей базар бар. Hello Farmers Market деп коет. Ошол жерге барып, бул жакта өскөн, өздөрүнүн коросунда өскөн мөмө жемиштерди сатат. Ошолорду алып жейбиз буюрса. Шаркыратмадан кийин биз Хило шаарына жөнөдүк. Жолдо биз дыйканчылардын базарына кирип, Гавайиде өскөн органик жер жемиштерин жеп, Чикагога алып кеткенге тура Гавайиде жасалган сувенирлерди да көрө алдык. Сторговались и купили 2 мангустина за 20, хотя он стоит $24. Я еще купила много этих фруктов, которых я никогда в жизни не пробовала. Например, вот эти, я даже названия не знаю. Дыйкан базарынан чыккандан кийин биз Гавайинин улуттук вулкан паркына жөнөдүк. Жолдо баратканда ушундай сонун кооз жерлерди көрүп, түрлүү дарактарды, чымчыктарды, өзүнчө бир экосистема бар экен, ошолорго суктанып жетип келдик. Кратерди көрүш үчүн 1 саат хайкинг кылып ылдый түштүк. Азыр биз лава мондай казандай болуп калган. Ошол жерге 150 метр ылдый түшүп барабыз. Анан лаванын үстүндө басып, көрүп, анан кайра башка жагынан 150 метр бийикке чыгабыз. Ошол бир учурда ушул чукур болуп, лава кайнап, казандай болуп, ошо катып калган. Асфальтка окшош, ошолорду силерге көрсөтүп беребиз. Аябай кызыктуу бул жер. Бул жер болсо 59-жылы жарылган экен. Ошол биз чукурга түшүп, лаванын үстүнөн басып келдик. Аябай сонун хайкинг 5,5 километр экен. Эми кийинкиси буйруса могу лава тюбка киребиз. Ушул мындайынан лаванын үстүнөн басып, бул жактан чыгып, азыр бул жерге келип калдык. Бүгүн биз дүйнө жүзүндөгү активдүү вулкандардын бири Клиау вулкан паркына келдик. Бул парктын катып калган кратеринин үстүнөн биз баарыбыз хайкинг кылып, өз көзүбүз менен ушул каткан вулканды таштарын көрүп өттүк. Анын жанында жаңы пайда болгон вулканы бар, ал жакта түтүндөр чыгып, ичине басканга болбойт. Эртеси күнү болсо ошол жерден вулкан атылып, лавалары 500 метрге чейин фонтан болуп чыкты. Аларды биз алыстан көрүп, видеого тартып алдык. Бул жерде кратерден чыккандан кийин лава тюбка кирдик. Ал жер лавадан жасалган үңкүр экен, түнел экен. Ошол түнелдин ичин айланып басып көрүп, аркы бетинен чыгып, анан гейзерлерге жөнөдүк. Гейзерлер бул жердин асты жарылган, ошол жерден түтүн чыгып турат экен, ысык лава болгон үчүн буу чыгып турат экен. Ал буу өтө ысык, бетиңди тоссоң күйөт. Ошол жерлерди суктанып көрүп, андан кийин ресторанга жөнөдүк. Кечкери басып чарчаган үчүн ресторанга барып, жакшынакай кийинип алып, сонун балыктан жасалган тамактарды алып, анан жандуу үн менен музыка бар экен, ошол Гавайинин улуттук музыкаларын угуп, көңүлдүү отурдук. Ушинтип 3-күнүбүз дагы аяктады. Бул аралда кооз жерлерди көрүш үчүн көп айдаш керек жана эң негизгиси көп басып хайкинг кылыш керек. Бүгүн биз аралдын эң түштүк жагына бардык. Жолдо абдан кызык көрүнүштөрдү көрдүк. Бир тарабы кара лавалык талаалар, экинчи тарабы жашыл адырлар. Табияттын кооздугуна сөз жок. Ал жака жетүү оңой эмес, бирок аябай сонун экспедиция болду.
Бүгүнкү күндү биз жашыл куму бар пляждан башталдык. Туура айтып атам, жашыл кум. Жашыл куму бар пляж дүйнөдө 3 гана, 3-өнүн бири бул Big Island'те. Бул пляждын аты Папа Колеа деген пляж экен, гавайича аты. Бул жер жөн эле хайкинг эмес, целая экспедиция болду биз үчүн. 6 майл хайкинг кылып буну көргөнгө келдик. Чаңда, шамалда, күн ысык болуп басып келдик, бирок карагыла сонун ар бир кадам акталды. Жашылдын кумдун себеби бул жерде вулканический извержениялар болгон, билесиңер, вулкан чыгып, ичинде оливина деген кристалл болгон экен. Ошо кристаллды бузуп отуруп, ушундай темно-зеленый цветте кумду жаратып койгон. Бул миң уккандан көрө бир көргөн жакшы деген ошо экен. Достор 12 метрлик аскадан секирет билиңер. Биз секирип көрдүк. Көздү жумуп эмне болсо болсун деп туруп секирдик. Толтур адреналин алып кайра чыктык. Смотрите, сулуу болуп кийинип алып, Луашоого келдик. Өтө уникалдуу шоу десем болот. Бул жерде Гавайинин кухнясы болот, традициясы болот, историясы болот. Ар бир Луа шоу өзү уникалдуу, өзүнүн программасы болот. Бир күнү история айтып берсе, Мауи жөнүндө, бир күнү дагы бир башка жөнүндө айтып берет. Бүгүн болсо, мен оюмча именно полинезийцы жөнүндө айтып берет деп ойлойм. Аябай сонун тамак аш болот, 3 сааттык программа болот. Бул нерсени камера менен же сөз менен айтып болбойт. Бул нерсени сөзсүз түрдө келип, өзүңөрдүн көзүңөр менен көрүп кетишиңер керек. Бирок YouTube'да ушу видео аркылуу силерге алып беребиз деген үмүттөмүн, көрө аласыңар. Достор, бүгүнкүгө ушул Гавайи стилинде жасалган тамактар, бул балык, ушул океандан кармалып келген. Бүгүнкү кармалган балык экен. Бул жерде барбекю чикен, розовый картошка Гавайиде өсөт, аябай пайдалуу. Азыр ушул жерге биздин группа, Эсал клуб группасы келип, тамак жейбиз буюрса. Суу кирбеш үчүн бетиңерге жөн эле коюп мындай вакуум кылса болот. Мындай Ретриттин 5-күнү. Бүгүн биз сноркел кылдык. Эртең менен маскаларды кийип алып, океанга түшүп, суунун түбүндөгү кооз жашоону көрдүк. Ал жакта өзүнчө эле башка дүйнө экен. Түркүн түстөгү балыктар, ташбакалар, ошол дүйнөнү көргөндө адам өзүнчө эле бактылуу болуп, ичинен жылуу, жакшы сезимдер келет экен. Андан кийин биз Sunset деген пляжга бардык. Ал жактан пикник кылып, шашпай тамактанып, сүйлөшүп, андан кийин серфинг кылдык. Толкундардын үстүндө серфинг кылып, жыгылдык, кайра турдук, күлдүк, аябай жыргадык. Бодиборд жана серфинг деген эки түрүн кылдык. Бул жерде жигиттер кыздарга дагы серфинг кылганды үйрөтүп, кыскасы аябай жакшы эс алдык. Андан кийин волейбол ойногонго да жетиштик. Бул күн абдан активдүү. Анан
кечке чейин энергия менен жүрүп, жакшы эмоциялар менен коштолду. Азыр бул жерде биз бодиборд кылып атабыз. Толкундар 1,5 метрлик толкундарды кармап, жээкке чейин чана тебип келебиз кыргызча. Чё, как вам? Всем привет! Это мой сегодняшний первый день, когда я серфила. Это было просто нереально классно, экстрим, прям мощно. Спасибо Айдан Эджей, которая мне помогла. Если бы не она, то я бы не смогла. Честное слово, 2 раза волну поймала, это было мощно. Всем советую. Достор, биз азыр ушул яхта менен океанга чыгып атабыз. Ал жерде жанагы канаттуу манта деген балыктарды көргөнү баратабыз. Биздин Эсал клуб группа эле бул жерде. Башка эч ким жок. Өзүбүз үчүн эле бук кылганбыз. Ушинтип чогуу барып, сансетти тосуп, сансет киргенден кийин караңгы болуп калат. Ошол учурда баарыбызды сууга түшүрөт. Саат 4-төрдө биз бир өзгөчө тажрыйбага жөнөдүк. Биздин группа үчүн атайын кайык алынып, океанга чыктык. Күндүн батышын океандын үстүндө тосуп, асмандагы түстөр сөз менен жеткиргис. Massive, beautiful creatures. The chances of one coming in here from the deep, very slim, but we can always put some positive manifestation out there, you guys. Күн баткандан кийин сууга күчтүү жарыктыктар коюлат экен. Ошол жарыкка планктондор чогулат. Ал эми аларды жегенге мантарейлер келет. Ошол учурда биз сууга түшүп, сноркел кылып, мантарейлерди болгону бир нече сантиметр аралыкта көрдүк. Алар биздин жаныбыздан жай сүзүп өтүп, бул көз ирмемди таптакыр унутулгус кылды. Бул сөз менен жеткиргис тажрыйба. Негизинен эле түн ортосунда океанга түшүү бул унутулгус адреналин экен. Ар бир адам өмүрүндө бир жолу кыла турган тажрыйба. Кутмантаң, азыр биз whale watching турга келдик. Бул бизде киттерди көрүү тур десек болот. Ушул Аляскадан атайын Гавайиге келген киттер бар. Ушул жерге келип, балдарын тууп, анан чоңойтуп кайра алып кетет. Кана секирбейби? Киттер негизинен суунун астында 10, 20, 30 минутта жүрө алат экен. Биз көргөн киттердин көпчүлүгү балдары болот. Алар чоңдугу баласы бир чоң автобусдай, апалары 3 автобусдай чоң. Элестеткиле, ошондо могу кайыктан дагы чоң баласы болот экен. Достор, биз азыр сноркел кылып жүрөбүз. Ушундай маскаларды тагып алып, балыктардын, укмуш балыктарды көрүп атабыз. Азыр мен ылдый дайвинг кылып көрсөтүп берем. There's no place where I'd be, lingering in the ocean blue. I'd surf till the sun sets beyond the horizon. Ушуну менен биздин унутулгус 6 күндүк Гавайидеги ретритибиз аяктады. Биздин каналга катталып, видеого комментарий жазгыла. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.